Сен мени ук жакшылап. Эгер сен дагы бир жолу мындай кылсаң, мен сени аябайм. Сен мени түшүндүңбү, Абдулла? Муазбек, сен мендей болуп акчаны жакшы иштеткенди өздөштүрүп алууң керек. Макул ата. Муазбек, түштөнү малы болуп калды. Үйгө баралы. Ата, Абдулланы да чакырайынбы? Биз менен тамактанып алсын. Жок, ал өз жумушун бүтсүн. Биз анын түшкү тамагын жумушчулардын тамагы менен чогуу жиберебиз. Кожоюн, жүктөп бүттүм. Мына 500 сом. Бул сенин бакчаңдын түшүмүнүн акчасы. Агамдын түшүмүнүн акчасычы? Жакшы адам эле, жаннаттан кылсын. Мына 1,5 сом. Сенин агаңдын багынын түшүмүнүн акчасы. Ого, чоң рахмат. Муазбек. О, атаке. Келсең бери. Мен сага эмне деген белектерди алдым. Жана жаңы кийимдерди алып келдим. Карачы. Ассаламу алейкум, ага. Алейкум ассалам, Абдулла. Эмне болду? Менин кийим аябай эскирип кетти. Дагы бир жуулса эле тытылып калчудай. Анан, мен эмне кылышым керек? Сизди маркум атамдын бакчасынан алынган түшүмдү сатып акча алды деп уктум эле. Ошол акчадан бир аз берсеңиз, мен жаңы кийим сатып алсамбы дегем. Сен эми атаң түшүмүн сатты деп мени менен эсептешип жатасыңбы, я Абдулла? Жок, ага, мен сиз менен эсептешким келген эмес. Анан эмнени айтып жатасың? Кандай болгон күндө да атаңдын бакчасынын түшүмү 100 сомдон ашкан жок. Мен сени багып жатканыма карабай, ал акчаны сага деп сандыкка катып койгом. Аллах сизге ыраазы болсун, ага. Бар эми. Ассаламу алейкум, ага. Мен сага кандай жаңы кийимдерди алып келдим, көрдүңбү? Атаке, көрсөтчү. Мен аларды аябай көргүм келип жатат. Ассаламу алейкум. О, алейкум ассалам. Кош келиңиздер, мейман болуңуздар. Иштериң кандай, Жапар? Иштерим жакшы, Адилет. Келиңиз, өтүңүз. Жапар, кандай? Биз сенин жана уулуң Муазбектин алакы балыңарды бийлип кетели деп эле келип калдык. Ошондой эле биздин агабыздын уулу Абдулланын да абалынан кабар алалы дедик. Ал кайда? Ал бакчада ойноп жүргөн чыгар. Тигине атаке, келе жатат. Буга эмне болгон? Өңүнүн азып чарчаңкы көрүнөт да. Ал мөмө жемис сактаган сарайды тазалап жаткан эле. Мөмө жемис сактаган сарайдыбы? Кичинекей балага ошондой оор жумуш жасаганга кантип дитиң барды? Мен аны чоңойгондо өзүнө гана таянган чыныгы эркек кылып тарбиялагым келген. Анда эмнеге өз уулуң Муазбекти да чоңойгондо өзүнө гана таянган эркек кылып тарбиялабайсың? Эми ал Муазбек Абдуллага караганда али жашко. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Балам, абдан арыктап кетипсиң. Эмне болду? Курсагың тоюп жатабы? Мен жумушчулар менен чогуу тамактанам. Алар болсо мага тамак калтырбай баарын жеп салышат. Эмнеге сен жумушчулар менен тамактанасың, балам? Жапар агам айтат, мен жумушчулар менен чогуу отурсам, алар менен жакшы тил табышып кетем. Анан алар мага бакчада иштөөгө жардам берет деп. Жетимге ушундай да мамиле кылабы, я? Эмнеге өз жээниңди силер менен бир дасторконго отургузбайсың?
Мен ойлогом, ал биз менен тамактанууда уялат го. Жалгыз жеген ыңгайлуу го деп. А эмнеге сен кийимдериңди алмаштырбайсың? Анткени менин башка кийимим жок, ага. А эмнеге жаңы кийим сатып албайсың, Абдулла? Мен Жапар агамдан сурагам, бирок ал менин атамдын түшүмү болгону 100 сом болгону жана ага эч кандай кийим келбейт экенин айтты. Болгону 100 сом? Бирок мен Турсунбек акеге жолукканда ал биздин агабыздын түшүмүн сатып алган. Ал 1,5 миң сом болгонун айтты го. Калганы кайда? Мен Биз өзүбүздүн жетим жээнимизди сага баксын, карасын деп калтырганбыз. Ага камкордук көрүп, укугун коргоп, акысын аткарсын деп. А сен ага ушундай мамиле кылып жатасың. Сен эмне, Алладан коркпойсуңбу? Кантип өзүңдүн жетим жээниңе ушундай мамиле кылдың? Аллах Тааланын жетимдерге мал мүлкүнө жакындабагыла. Бир гана жакшы ниет менен болсо мейли деп айтканын билбейсиңби? Мен жээнимдин мүлкүнө тийген жокмун. Же сен жаратканын жетимдердин мүлкүн тууралуу айтканын уккан эмес белең? Чынында жетимдердин малын зулумдук, кыянаттык менен жеген адамдар курчактарына от жеген менен барабар. Мен бул акчаны кызмат акым катары алдым. Анткени жээнимдин байлыгын көбөйтүп, сактап турганга өз күчүмдү, убакытымды коротуп жатпаймынбы? Бул эгер сен кедей болсоң, анан жетимдин мүлкүн сактоо сенин убакытыңды жана күчүңдү алып жатса туура болмок. Сен жараткан Аллахтын Куранда айтканын уккан эмессиңби? Алар чоңоюп балакатка жеткенче алардын мүлкүн жегенге шашылбагыла. Байлар кармангыла, ал эми кедейлер акыйкаттын чегинде гана жегиле. Муну менен эмнени түшүнсө болот? Бул мындайча, эгер сен кедей болсоң, анда Абдулланын мүлкүнөн алсаң болот. Бирок ашыкча ысырап кылып, баарын түгөтүп салбаш керексиң. Өтө аз да албаш керексиң. Андан өзүңө зыян болуп калышы мүмкүн. Бирок Аллах өз рахматынан сени бай адам кылды. Анын үстүнө Абдулланын мүлкү көп камкордукту талап кылбайт. Ошондуктан сен Абдулланын мүлкүнө кол салбашың керек. Сен түшүндүңбү? Демек мен Абдуллага туура эмес мамиле кылып жаткан экем да. Сен дали өзүңдүн кылыгыңды туура деген турасыңбы? Сага эмне болгон тууган? Жетимдин малын урдоо чоң күнөөлөрдөн. Абу Хурайра айтып берген хадисинде пайгамбарыбыз ага Аллахтын саламы жана салаваттары болсун айткан экен. 7 чоң күнөөгө жолобогула. Алардын ичинде жетимдин малын урдоону эскерткен. Ошондой эле биздин пайгамбарыбыз ага Аллахтын саламы жана салаваттар болсун жетимге зулумдук кылып анын укугун тепсөөдөн кайтарган. Ал айткан: эки алсыз заттын акысын бузбогула, жетимдин жана аял кишинин. Ал эми жетимди баккан кишинин сыйлыгын билесиңби? Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам айткандай: мен жана жетимди баккан киши экөөбүз 5те бирге болобуз деп сөөмө жана ортоң манжаларын бириктирип көрсөткөн экен. Жетимдерге мээримдүү болуу ташбоорлуктан сактайт. Хадисте айтылат: жетимди өзүңө жакын тут, чачынан сыла, курсагын тойгуз. Бул сени ташбоорлуктан сактайт жана муктаждыктарыңды чечет. О Аллахым, ушул убакка чейин мен бул сөздөрдү билбептирмин. Жапар, көрдүңбү? Шариятыбыз жетимдерге кандай жакшы көңүл бөлүүнү буйрат. Ким жетимдерге көңүл кош кылбай, тамагын тамактай, кийимин кийимдей берип, ал чоңоюп өз алдынча булгуча багып келсе барар жери бейиш деп айтылат. Мындай чоң соопту өзүмдөн түртүп жатып, туура эмес кылган турбаймынбы? Туугандарым, силерден суранам, Абдулланы мага калтырып кеткиле. Сен да мени кечир, Абдулла иним. Жаман иштерди таштап, жээнимди жакшы багууга, ал чоңойгуча анын байлыгын сактоого силердин астыңарда убада берем. Ошондо мен Аллах кечирер.